көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү Финкабанк. Саламастарбы, эфирде Финсават теледолбоору сиздер менен Нурзада Сыдыкбекова. Өлкөдөгү акыркы эпидемиялык кырдаал коопсуз системага өтүү канчалык деңгээлде зарыл экенин дагы бир жолу далилдеп койду. Анткени банк же микрофинансылык уюмдардын кызматтарына пайдалануу үчүн сөзсүз түрдө алардын кеңсесине барууга туура келет. Бирок азыр бардык жерде эле оору жугузуп алуу коркунучу жогору. Демек эми замандын талабына ылайык кардарларды аралыктан тейлөө бул эң ыңгайлуу жана коопсуз жолдордун бири болууда. Биз Финсават долбоорунун бүгүнкү чыгарылышында дал ушул темага кайрылабыз, анда биз менен болуңуздар. Кардарларды аралыктан идентификациялоо деген эмне? Бул адамдын өздүгүн дистанттык түрдө аныктоо. Тагыраак айтканда жаран банктын кеңсесине баруу үчүн жолго убакыт коротпой эле үйдө отуруп алып финансылык кызматтардан пайдаланылат. Бул бардык адамдар үчүн эң ыңгайлуу, ыкчам, үнөмдүү жана коопсуз система болуп саналат. Эгерде мурда жаңы кардарды каттоо үчүн ал өзү келүүгө милдеттүү болсо, азыр аралыктан тейленүүгө жана көптөгөн кызмат көрсөтүүлөрдү алууга жол ачылды. Анын жеткиликтүүлүгүн жогорулатуу боюнча 13-май айда улуттук банк тарабынан токтом кабыл алынып, ага ылайык кардарларды аралыктан тейлөө режиминде идентификациялоо жана верификациялоо тартибинде иштөө сунушталды. Коронавирус илдетинин арты менен биз бүгүнкү күндө күбө болуп турабыз. Ушу банктык кызматтарды ушу аралыктан көрсөтүүсү аябай зарыл экенинчи. Ошондуктан эң биринчиден ушу мыйзам түрүндө ушу улуттук банктын жоболорунун негизинде эң биринчиден шарт түзүп бериш керек да. Ошондуктан ушундай бир токтом кабыл алдык Кыргыз Республикасынын улуттук банкы. Ошол жобонун негизинде, ошол токтомдун негизинде эми ар бир коммерциялык банк же банктык эмес финансый мекеме өзүнүн ошо техникалык жабдууларына жараша, өзүнүн ишине жараша видео связь боюнчабы же башка бир каражаттар менен боюнчабы ошо идентификация процесстерин ошо жүргүзө алат да. Бул жагдайлар эми эң ыңгайлуу деп ойлойм, анткени сиз банктык кызматты аралыктан кабыл алсаңыз болот. Мисалы үчүн адиске барып бир кезекте көптөн убакыт коротпой ошо так белгиленген убакытта барып өзүңүздүн кызматыңызды ылдам түрдө алып башка иштериңизге кайрыла берсеңиздер болот да. Аралыктан тейлөө режимине Финка банкы биринчилерден болуп өттү. Аталган финансылык уюм буга алдын ала даярдыктарын көрүп койгондуктан 18-майдан тарта бир катар кызмат көрсөтүүлөрдү сунуштап баштады. Бул Финка Эльсо мобилдик капчыгы, Финка Элкарт улуттук картасы жана интернет банкинг. Азырынча бул биринчи гана тепкичи. Алдыда дистанциялык кызмат көрсөтүүнүн түрлөрү мындан дагы кеңейе бермекчи. Аралыктан тейлөө режиминен колдонуу үчүн эмне кылуу керек? Бул үчүн банктын расмий сайтына кирип, онлайн каттоодон өтүү жетиштүү болот. Ал жакка жарандын аты жөнү, уюлдук телефонунун номери, оператор менен кардардын ортосунда видео байланыш болуу үчүн WhatsApp номери, электрондук почтасы жазылат. Ошондой эле банктын кайсы кызматын колдонгусу келгенин көрсөтүшү керек. Мындан тышкары паспорттун эки бетин сүрөткө тартып жүктөө зарыл. Дагы бир шарт бар. Бул паспортту колго кармап, өзү да кошо сүрөткө түшүп, аны да жиберүү талап кылынат. Кардар өзү тууралуу толук маалыматты банктын расмий сайтына жиберет. Сотрудники колл-центра, они работают 24 часа в сутки и 7 дней в неделю. Банктын байланыш борборунун кызматкерлери бир жумада 7 күн 24 саат бою онлайн түрүндө иштешет. Алар келип түшкөн арыздарды карап, текшерип турушат. Андан кийин кардар жиберген номер аркылуу байланышка чыгып, чындыгында эле банк кызматынан пайдалангысы келип жаткан тактайт. Ошондой эле өздүк маалыматында телефон аркылуу дагы бир жолу сураштырат. Мисалы, Элсом электрондук капчыгы ачууну кааласа, анда анын мобилдик тиркемесин телефонуна көчүрүп алышы керек. Андан кийин оператор ошол кызматтын бардык шарттары менен тааныштырат. Мындан соң ал кардар менен WhatsApp аркылуу видео байланышка чыгат. Ошентип онлайн түрүндө керектүү документ толтурулат. Бир күндүн ичинде арыз ээсине SMS же чалуу аркылуу банк тарабынан жооп келет. Ошентип кардарга системадан пайдаланууга шарт түзүлөт. Азыр идентификациядан өтпөгөндөр үчүн электрондук капчыктын мүмкүнчүлүктөрү чектелген. Ал жерде мамлекеттик төлөмдөрдү жүргүзүүгө, кээ бир коммуналдык кызматтарды төлөөгө болот. Бул операциялар 15,000 сомдон ашпашы керек. Бирок башка бирөөлөргө акча которо албайт. Бардык кызматтардан пайдалануу үчүн аралыктан идентификациялоодон өтүү зарыл. Анда 200,000 сомдун тегерегинде операция жасоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Элкарт улуттук картасын алууда мурдагыга салыштырмалуу жеңил болуп калды. Эми кардар мурдагыдай кеңсеге келип,
кезек күтіп уақытсын кетірі отырвай, Финка банкының расми сайтына келіп, өзі туралы мағалыматтар менен қатарлы талап қылынған документтің сүреттерін жүктөйт. Қачан картасы даяр болғандығына банкқа келіп алып кетсе олот. Алдыда банктық картаны қардардың үйіне жеткіріп еру қызматы да кергізілеші күтілуді. Бұл бойынша Финка банкы қырғыз поштасымен сүйлөшүлөрдү жүргізіп жатады. Ошондой эле келечекте картаны буйрутма берген тараптын дарегине чейин алып бара турган атайын агенттерди тартуу пландалууда. Азыркы тапта эл картка ээ болгусу келгендер үчүн эки түрү сунушталат. Биринчиси аны видео байланыш аркылуу идентификациялоо. Мындай учурда картанын бардык мүмкүнчүлүктөрүн колдонууга жол ачылат. Эгерде кардар паспортун жиберүү менен гана чектелсе, анда кызмат көрсөтүүлөрдүн бардык түрүнөн пайдалана албайт. Если он хочет получить услугу банковскую, всегда у него он должен проверить, чтобы у него паспорт всегда был действительный, то есть срок годности не просроченный паспорт был. Эгерде кардар банктын финансылык кызматтарынан пайдалангысы келсе, анда паспортунун колдонуу мөөнөтү өтүп кетпеген болушу керек. Ошондо гана эсеп ачылат. Мындан тышкары да башка операцияларды колдонууга жол ачылат. Кайсы бир жаран банкка арыз жибергенден кийин кеңседен кайрага байланышка чыккан учурда паспорт колунда болушу шарт. Өздүк документтин жасалма эмес экенин тактоо үчүн мамлекеттик каттоо кызматынын базасынан карап чыгабыз. Ал жакта жаран тууралуу маалымат кардардын айткандары менен бирдей чыкса, анда ал адам банк тарабынан тейленүү укугуна ээ болот. Мындан тышкары финансылык операциялар боюнча кара тизмеге кирбегени да эске алынат. Албетте, биз коопсуздук маселесине өзгөчө көңүл бурабыз. Ошол себептен видео байланыш аркылуу кардар менен маектешип, жанында ага басым көрсөткөн эч ким жок экенине көзүбүз жетиши керек. Аралыктан банктык тейлөөнүн кандай мүмкүнчүлүктөрү бар? Бул эң керектүү деген банктык операцияларды жүргүзүү. Ага депозит, карта жана эсептер аркылуу акча каражаттарынын кыймылын текшерүү кирет. Ошондой эле насия, овердрафт боюнча карыздарды көзөмөлдөгү болот. Эсеп боюнча операциялардын таржымалын көрүү, өз эсептериңиздин ортосунда акча которуулар, салыктарды, коммуналдык кызматтарды, уюлдук байланыш акысын, интернет жана башка ушундай сыяктуу көп нерселерди төлөөгө мүмкүнчүлүк бар. Азыр калктын басымдуу бөлүгү банкка барып отурбай эле эсептеги же электрондук капчыктагы акчаларын уюлдук телефон аркылуу башкарууга өтүп алган. Банк кызматтарын эле мындай аралыктан тейлөө да, мисалы үйдө отуруп эле бир кызматтарынан пайдаланасыз да, мобилдик банкинг, Элсоо, Мелкарт. Ошону кайсы түрлөрүнөн колдоносуз сиз? Мен Элсоомду колдоном. Эмнеси менен жакшы? Эми ыңгайлуу да, эми үйдө отуруп бардык ишин бүтсө ыңгайлуу болжабы? Дагы коопсуз жагын айтсак болобу, мисалы азыр коронавирус тарап атпайбы? Эми барып жанагы бирөөнүн көзүн жалдырабайсың, кезекте турбайсың, самый главный эффективдүү жагы бар, жакшы жагы бар, баарыбыз колдонсок болот. Өзүң кошелегиңан эле нары бери ыргытып койгон жакшы да. Эмнеси менен жакшы эле сиздин? Эмнеси менен убактың эконом болот, анан баягы акчаны санап отурбайсың, тазалык азыр бизде жүрүп атпайбы? Мына оорулар, эч кандай ооруларга туш болбойсуң, үйдөн отуруп эле квартиранын акчасын төлөп койсоң болот. Анан баягы керектүү бирөөгөдөн мисалы үчүн карыз алсаң аныкын ыргытып койсоң болот, туурабы? Эң жакшы. Баарына айта кетсем, банкка эме да не обязательно барыш. Азыр ошо мобильный банкинг или Элсоом катары эле бүт төлөмдү төлөп койсо болот да. Эми очередь күтпөй, допустим, банктачы. А то азыр бүт жерде эле очередьти баары сактабайт, эми кээ бирөө маскасы жок, азыр маска жок, даже киргизбейт. Ошонусу бар да. Ошонусу жагы менен мен сизге мага удобно. Кардар үчүн аралыктан идентификациялоонун артыкчылыктары кандай? Салыштыруу иретинде Финка Элсоомду алып көрөлү. Бул электрондук капчыктын тиркемесин банкка келбей эле өз алдынча орното алам десеңиз, анда анын мүмкүнчүлүктөрү чектелүү болот. Эгерде банкка барып алууну туура көрсөңүз, анда бир күндүк убактыңызды бөлүп койгонуңуз оң. Ал эми аралыктан тейлөө режимин тандап алсаңыз, анда мобилдик капчык ачуу үчүн алгач аралыктан идентификациялоодон өтүп, толтура кызматтарынан пайдалана аласыз. Финка Элкарт картасын алууну каалагандар үчүн расмий сайт аркылуу дистанттык түрдө катталуудан өтүү керек. Андан кийин аны алуу үчүн банктын кеңсесине бир гана жолу барасыз. Эгерде татаалыраак жолду тандап алам десеңиз, анда паспорт менен кеңсеге келип арыз таштайсыз. Кийин карта даяр болгондо дагы бир жолу келүүгө мажбур болосуз. Ошентип эки күндүк убактыңызды текке кетиресиз. Интернет банкинг кызматын аралыктан пайдалануунун артыкчылыктары кандай? Кардар кеңсеге келбей эле расмий сайт аркылуу мобилдик банкинг ачуу үчүн арыз жөнөтөт. Банк аны канааттандыргандан кийин паспорту менен келип,
өздік кабинетінің логинін жана сыр сөзін алып кетеді. Демек, кеңсеге бір ғана жол барасыз. Егерде банкқа бар өле интернет банкинг аштыруны тура көрсеңіз, аға да екі күн кетеді. Тағыра айтқанда, аралықтан идентификациялы банк қызматкерінің да, қардардың да уақытсын үнемдегі бір топ жардан береді. Біз бүгін банк системасындағы ең ыңғайлы жана қауіпсіз делген қардарларды аралықтан идентификациялы темасына қайырылып сіздерге түшіндіріп беруге әрекет қылдық. Әлемі кейінге шығарылышымызда мобильді тіркеме арқылы қантип финансылық сауаттылыққа үйренсе болады. Ошол туралы айтып беребиз. Бұл бойынша айрым банктар атайын программада іштеп шыққан, алардың бірі дан деп аталады. Егер де сіз бұл тіркеме туралы білгіңіз келсе, анда кейінге шығарылышыңызды өткеріп жібербеңіз. Бүгін болса Финсала теледолбору мен эфирде Нурзада Сыдыкбекова болды. Анда кейінгі жол жолыққанға чейін сақ саламатта қалыңыздар. Көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү Финкабанк.